Урматтуу депутаттар, азыр бир нече каналдардан түзүү эфир кетип атат да. Өзүбүздү өзүбүз сыйлабайлыкпы? Төрага кете элек, арызын берди. Аны кечээ түндөсү эле кетирип, ордуна түндөсү эле бирөөнү коюп, кете электе эле кандидат сунуш кылып атабыз да. Анан чимкириктен да төмөн түшүп кетпейлик да. Боло турган иш, шашылбасаңар, бир сааттан кийин дагы болот, 2 сааттан кийин дагы болот. Кете элек адам денеси ысык деп коет го кыргыздар. И буягын бөлүштүрүп атабыз. Кетет, кеткенден кийин сиз танапис жарыялайсыз, фракцияларда сунуш барбы дейсиз. Силерден башка фракциялар дагы бар, балким, аларда да сунуш болот. Анан мындай шаштырбайлык. Мен ушул жерден Түркмөнстан болобуз десе, биз болбойбуз дедик элек да. Космический скорость менен кетип атабыз го.